Же колум, же тилим иштеш керек да. Экөө бирдей болгондо кыйын болот экен да. Россиянын доставка еды дождевиктер болчу да. Башка цех менен договор болуп, алар кесиптир да, туура эмес кесип алып, убакыт тар болуп калды да. Бир суткада 3 эле саат уктап, тууралап аракет кылдык, туураладык. Заказдар жакшы болчу, аягында элге акча бере албай калдык да, анткени жарым суммасына да жеткен жок. А договор түзгөндө рубль менен түзүлөт да башынан. Сүйлөшкөндө курс 1,16 менен сүйлөшкөнбүз. Ортодон согуш болуп калып, 0,63 тыйындан төлөнүп калды да. Ошого бир аз нерв болгонго. Эчтеке жасай албайм, чачымды да тарай албайм. 6-класс окуган кызым сабакка да барат, мени да карайт, жакшы жардам берип атат да. Жолдошум жок, ал кетип калган да. 4 балам бар. Бирөө аскерге кетет 27-мартта. Бирөө 6-класс окуйт. Дагы бир кыз 1-класс окуйт. Анан 5 жашта. Аларды азыр мамам багып берем, сен айык деп алып кетти. Бир балдарым да окуудан калып калды да, айла жок. Колум жакшы болсо, өзүм деле иштейм, жумуштан коркпойм.